Мына ушул ат 145 000 сомго сатылды. Жашы алтасы экен. Бул жакта байкелер уже акчасын эсептеп атат. Мына 145 000ге ушул ат сатылды. Эртең мененки базар. Бою 1,55. Мына. 5 миң болду, 130 сом болбой кетет. 145 000ге сатылып тур. Мына ат таза кыргыз жылкы экен. Бою 1,50дөн өтөт экен. Мына. 5000ден. Мынау баасы канча? 145ке болду? Канчада? А, 150 болду. А, 50. А, мен адашып калыптым. Мына. 150, а? Болду. 150 000ге сатылып тур мына. Алган сатканга берекесин берсин. Көрүңүздөр. Бисмилля рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы биздин катталуучулар. Бүгүн 23 ноябрь 2024 жыл, Бишкектеги пригородный жылкы базары. Азыр моундай жакшы аттар, чоң аттар, орто бойлуу аттар да көп кириптир. Анан тияк башында көбүнчө өспүрүм тайлардын дагы жакшылары келиптир. Жакшы аттардын номерин алып турайын. Сиздер видеого лайктан басып, подписка таштап туруңуздар. Моундай бармакча лайк бул бекер эле турат. Подписка таштап, колдоп туруңуздар. Биринчи эле мына астындагы тору жоон болгон аттан баштайын. Ше, бунун жашы канча деп атасыз? 3 асы. 3 асы, 6 жашта. Бою канча бунун? 1,50 менен 55тин ортосу. 1,50 менен 55тин ортосу. Улагы барбы? Улагын эле мен алгам өзүм. Алган экенсиз. Баасы канча? Баасы? 150. Баасы 150 000. Мынау кыргыз эле жылкы? Кыргыз жылкы. Аттарга барат. Аттарга барат экен. А, мына көрүңүздөр. Чаттын кеңиктери, кыскасы, өзүңүздөр байкайсыздар. Баасы 150 000. Так, байланыш номериңиз? 708. 0708. 87. 87. 33 97. 33 97. Ошондой эле бүгүн мен долларды дагы айтып өтөйүн. Көп эле долларды айтсам, элдер жаман түшүнөт экен. Кээ бирки баягы биздин жалпы катталуучулар көбүнчөсү Өзбекстан, Тажикстан, Казакстандан да бар. Ошого моундай 150 000 десе, бүгүн 86тан болуп атат. Мына 150 000ди бөлөсүздөр 86га, мына доллар чыкты, көрдүңүздөр, а, 1744 доллар чыкты. Ошондой эле биздин кыргыз сомду долларга бөлсөңүздөр эле, мына 86га ушундай кылып чыгат. Ушундай кылып эсептей бересиздер. Видеону улайын. Шеф, канча деп атасың мынаны? 125. 125. Улагы барбы? Бар, учты. Ышты, 3 жаш. Бою канча? Бою 1,60. Бою 1,60, баасы 125 болду. Связь номерди айтып коесузбу? 779 91 91 45. 0779 91 91 45, а? 45. Мына 3 жаш, бою 1,60ка барат, булагы бар дейт. Баасы 125 000 сом. Сары түстөгү бышты. Так, могунда дагы торат турат. Ушулардын дагы бир катарын айтып берейин. Байке, канча деп атасыз баасын? 220. Жашы кандай? 4 жаш. Ойнокпу, казанга токтойбу? Бир эки бастырып коюңчу. Мына ушуңуз жакшы жылкы көрүнүп атат, мыкты. Мына бул өзү квадрат болгон. Кайсы? А, туруш эле десеңиз, а. Төштүн кеңдиктери мына. Байке, ушунун Кайсын эле экен? бою канча? Орто эле бойлу, а? Орто бойлуу экен. Баасы канча дедиңиз? Баасы 220 000 сом. Уланган номериңиз барбы? WhatsApp, связь? 702. 0702. 43. 43. 13. 13. 27. Мына ушул номерге байланышыңыздар. Мына квадрат болгон турат. Так. Мынаны канча деп атасыз торуна? 140 дейм булар. 140. Жашы кандай бунун? 3 азый жасы. 3 асы, баасы 140 000 сом. Бою 1,58. Болу, бою 1,58. Улакка чабып атасызбы? Чабылат. Каре. Мына улакка чабылып атат 140. Өлкөнүн шахмарында А, болду. Номериңиз барбы? 707. 0707. 00. 00. 19 84. 19 84. Бир эки бастырып коюңузчу. Мына улакка чабылып атат дейт. Баасы 140 000 сом сурады базарда. Жылкынын полный көрүнүшү мына. Такасына гарантия. Жоош, колго да жоош, такага дагы мына кепилдик бар экен бул жагы. Сен турушуң негизи өзгөчө да. 200. Жашы канча? 5 асы. 5 асы, баасы 200. Улагы барбы? Улагы жок. Улагы жок. Баасы 200 000 сом. Пока үйүндө жүргөн. Үйүндө жүргөн. Улакка чабылган эмес. А так минип жүрсө боло берет экен, а? Боло берет. Башы, жашы 5 асы. Бою канчага барып калат? 155тен өйдө го дейм. 155тен өйдө. Ары бери бастырып койбойсуңбу? Чүдечи. Мына көрдүңүздөр, баасы 200 000 сом. Мына номериң айтып кой, номериңи. 704. 0704. 11. 11. 18. 18. 28. 28. Мына ушул аппаратты баасы 200 000 сом сурады. Мына өзү узун болгон, бою 155тен өйдө экен. Так, мына көк атты дагы сурап коеюнчу. Иним, канчада атасың муну? 200 000. Жашы кандай? Алтасы. Алтасы ошондо орто жаш болуп калабы, кандай болуп калат, жазып коюңуздар. Бою канча ушунун? 159. 159. Баасы 200. Ары бери чү деп бастырчы. Мына баасы 200 000 сом. Оппа, а мына жылоону көрүңүздөр. Базарда сурап чыккан баасы 200 000 сом. Уланган телефон номерди айтып кой, WhatsApp связь. 0500. 0500. 84 82 37. 84 82 37. Мына ушул номерге байланышат экенсиздер. Бүгүн жылкылардын баалары ушундайча болуп жатат. Мына эми бул жак башта өспүрүмдөрдү көрсөтүүнү баштайын. Өспүрүмдөрдү дагы байкап турасыздар. Жакшы кулундардын номерлерин алайын. Могул быйылкы кулун деп элдер мактап жатат, баасы дагы сонун болуп жатат. Бул жакта каталог баалар соода болуп тур. Байке, мына быйылкы кулун дедиңиз, а? Быйылкы кулун деп атыштыбы жана соода болду деп? Эми 7 айга толот. Ай. 8 декабрь. Декабрда 8 ай болот экен. Бою канча азыр ушунун? 1,45 барбы же өтөбү? 1,45, адан жогору экен. Эркек бул. Канча деп атасыз муну? 250 сурап. 250. Жана 200гө соода болду деп аттыбыз ушуну. Ушунун негизи баягы эл топтоп соода болуп жаткан. Бою 1,45 жогору. Мына 7 айлык кулун экен. Номериңиз барбы? Киргизип коеюн ютубка. 0773. 0773. 505 415. 505 415. Мына эркек кулун, местный кулун, а? Ассалам алейкум, жакшысызбы? Атасы польша, энеси англичанин. Мына бою 1,45 плюс дейт. 250 000 сом дейт. Ошондо 3000 доллардын тегерегин айтып атат байкебиз. Так, өспүрүмдөрдөн дагы көрсөтүп, маалыматтар көрсөтөйүн да алып. Байке, могу жерден канча деп атасыз тайды? Тайбы? 100. Эркек, э? Эркек тай, баасы 100 000 сом. Олар жазга кунан чыкма. Бойлору где-то 1,45 өтөт да. Базарда сурап жаткан баалары. Кулундарды канчадан деп атасыздар, кулундарды? Эркекпи? Баалары 40 000 сом. Эркек кулундар. Мына. Так, монда дагы тай турат. Тайды канча деп атасыз? Айтып бериңчи эми. 75 000. 75 000. Канчага бересиз? Жарым баасына бербейсиз по-любому, а? Эми бербейсиз деп атам го, бериң дебедим го, жарым баасына бербейт, конечно. 75 деп атат, түшүп берет бирок. Эркек тай. Эркек тай же ургачыбы? А, мына көрүңүздөр, баалар ушундайча. Базарда, так, мыналар эркектер, а? Эркекпи? Эркек кулундар. Жок, наркы ургачы. Торусубу? Ургачы. Торусу ургачы, ноунсу эркек. Быйылкы кулундар. Ойлондуңбу? Баалары канча болду, ашык баалары? Ургачы 75. Ургачы 75, эркегичи? Эркеги 70. Эркеги 70. Мына төштөрү. Номерди айтып коюңуз катыраак. 505 39 93 93. Мына ушул номерге байланышыңыздар. Илимге катты алып койгула. Ай, молодец. Мына кулундар, туугандар. Байке, канчага берем дедиңиз? Иә. Канчага берем дедиңиз? 90го. Бунанбы? Ооба. Эркекпи? Ооба. Аркы 80. А, жакшы. Мунусун 90го берем дейт. Аркысы 80 000 сомго берет экен байкебиз мына. Бунан бойлору билбедим точно. Жок. Эжекебиз соода кылып жатат бул жакта. Мына баасы 90го берем дейт. Бою где-то 1,50дөн өтөт, 1,55ке билбейм барып калабы, ошонун тегереги болсо керек. Номерин сурайын десем, бул жакта байкебиз соода кылып жатат. Мына эркек кунан. Мына канча болду, мына бээ канча деп атасыз? 120. Мына чоң бээни 120 000 деп атат мына. Мында дагы өспүрүмдөр турат, но кунан, мынасы кунанбы, табы? Кунан жанындагысы. Мынасы эмне, бул тайбы? Кай кунан баалары? 210, 120. Иштериң жакшы, ден соолуктарың. Мынусу кунан экен чоң, мынусу тай. Ардын арт жагынан көрсөтүп коеюнчу. Кунан 210, тай 120. Ээсинин номери 0220 05 05 50 деген номерге байланышасыздар мына. Ага, мына бээни канча деп атасыз? Бээ сиздики? Канча деп атасыз баасы? Баасы канча? 250. 250. Кулуну менен. Кулунун жанындабы? Мынау темир көкпү? Эркекпи, ургачыбы? Ургачы кулун экен. Баасы, бээнин баасы 250 000 сом. Кулун менен 250 000 сом. Мына чоң бээ. Бээнин бою канча? 1.62. 1.62, баасы 250 000, 3000 доллардын тери болуп калат. 60тын жогорусу да. 75 000. Чоң бээ экен. Номериңиз барбы? Ютубка киргизип коеюн. 995 0995 99 99 61 61 93. 93. Мындай бээден да 40 баш бар үйдө. А, дагы барбы? 40 баш бар экен ушундай чоң бээден. Аралаш бээлер. Баары жогу чоң бээлерби? 40 башын тең сатасызбы? 40 баштан сатат. А, жакшы. Кыскасы, баргандан кийин бааларын сүйлөшөт экенсиздер да ошол жерден, э? Малды көрүшсүн. Башка өспүрүм тайларыңыз дагы барбы? Өспүрүмдөр сатылып кетти бүтүп баары. Только бээлер калдыбы? Бээлер калды, байтал бээлер. Байтал бээлер. Тукумдукка издегендер болсо, ушундай чоң бээни байкебиздин азыркы номерине байланышыңыздар. Бул жакта байкебизге дагы 40 баш бар экен ушундайда. 40 баш бар. Дагы 10 баш эме, 15 баш байталдар бар. 15 баш байталдар, 40 баш бээ экен кыскасы. Бул жагын байланыша бересиздер. Өспүрүм тайлардан, так, чоңдорунан дагы турат. Баары жок эркекпи? Эркек. Баалары кандай болду булардын? 55тен. 55тен? 55тен. Мына ортоңкусучу, мына каралар канча? Чоңу 60 экен, мына ортодогу. Берки экөө 55тен. Тору менен жандагысы 55тен, а? Ортодогусу 60, мына буттары эркек. Местный эле тайлар, а? Местный тайлар. Мына көрүңүздөр. Баалары сурап жаткандар ушундайча. Азыр ушул кара тайлардын номерин алып коеюн. Номериңизди катыраак өзүңүз эле айтып коюңуз, кайталап. 776 65 69 65. Болду. Мына ушул кара тайларда көрүңүздөр, бар жок эркек, бааларын айтты. Базардагы көзгө көрүнүктүү тайлардын бири экен да. Эми негизи моундай чарба тайлар дагы бар. Так, мында да бир кара тай турат. Мына караны канча деп атасыз? 40ка берем. 40ка берем. Эркекпи? Эркек экен, мына 40 миңге берет экен байкебиз. Мына. Ха, болду. Так, мында да чарба тайлар турат. Буларды канчадан деп атасыздар бааларын? Баалары канча бул? Бул байке занят болду бул жакта. Сиздики канча, сиздики? Жакын 35тен. Аха, мына. Дыйканчылык. Базардан эң эле арзан айттыңыз мына 35 миңден. Эркек ургачыбы? Бирөө ургач, экөө эркек. Бирөө ургач, экөө Кайсы эркек. канал? Илим жылкылары десеңиз, YouTube Илим жылкылары. YouTubeга Буларды деле тартасыңбы? Оо, тартам. Мына. Баалары 5 жылкы, 25 тай бар үйдө. 25 жылкы, 25 тай бар экен. Вообще сонун эркек ыргачы. Өспүрүм издегендер болсо мына. Номериңиз кандай, айтып коюңузчу? 554 0554 83 83 13. 83 83 13. Үйдө 25 тай бар дедиңизби? Өспүрүм тайлары. 25 кулун, 23 бээ бар. 23 бээ бар экен мына. Байкебизде 1ден 4кө чейин тууган бээлер. А, жаш бээлер, а? Тайларыңыз чоңдору барбы, чоңурактары? Аябай чоң. 70-80ден сатылды алды. А, болду. Мына чоңдору бар экен. Өзүңүздөр жакса байкебизге байланышыңыздар да, жана үйдөгүлөрүн дагы көрүңүздөр. Мына базарда азыр мобуларды карап турат. Чоң кулун эркекпи, шеп, мына ургачыбы? Эркек, а? Эркек кулун. Астыга жетилесеңиз, астыраак. 5 айлык кулун. 5 айлык, а? Мына чоң кулун экен. Базарда чоң кулун издегендер болсо, эркек кулун мүчөсү да келишкен экен. Породасы кандай, шеф, бунун? Россиядан келген. Россиядан келген. Баасы канча деп атасыз? Баасы 90 000 сом мына. Номериңиз? 0557. 0557. 61. 61 51. 65. 65. Ушул номерге байланышасыздар. Баасы 90 000 сом турат. Мына кулундардын жакшылары келип калыптыр бүгүн. Азыр дагы тандап, жакшы кулундардан да тапканга аракет кылам. Мына кара кулун базарын алдык экен. Байке, тайды канча дедиңиз? Муну да 100, муну да 170 чарга. Чар 170, а монусу 100 000 сом экен. Номериңизди айтып коюңузчу. Номеру айт, номеруңузду, байке. Номеруңузду айт дейт. Тартып. Ютубка киргизип коюң. 101. 0501. 40 70 40. 40 70 40. 170, 100 000 сом. Но канча жашында чар? 3 жаш пишти экен. Болду, азыр мына. Баасы 3 жаш пишти экен. Мына бүгүн чарлар, тиякта да бир чар турат, ошону дагы көрсөтүп коюшум керек экен. Канчадан аласыз, аке, буларды? Эркек, ургачы? Экөө тең эркек. Экөө тең эркек, баасы 41 000 сомдон. Чарба тайлар. Номериңизди айтып коюңуз. Номер жок менде. А, номериңиз жокпу? Болду. Мына. Базарда сураган баасы. Азыр тияктагы чар болуп турган дагы бир ат турат окшойт, ушуну дагы көрсөтүп коюңуз. YouTube Илим Жылкар деп жазсаңыз. Но чарды канча деп атасыз? 120. Жашы кандай бунун? Эки асы. Кыргыз жылкы? Баасы 120, эки асы. 5 жаш. Бою канча ушунун? 150. Номер барбы, киргизип коюн? Номери жок мына. Баасы 120, чаар аттар издегендер болсо. Ушу менен видеону аяктайын. А могу жерде сурап коюн, акча эсептеп жаткан жерде. Айга кайсы сатылды? Мынау сатылдыбы? Жакшы. Башка нерсе сатылыптыр. Бүгүн ушу менен жылкы базарды аяктайбыз, туугандар. Бул жак башынан бул башына чейин тартып көрсөттүм, жакшылардын номерин алдым. Буюрса, сиздерге кызмат кылып атам. Сиздер мага лайктан басып эле, подписка таштап турсаңыздар болду. Эртең сокулукта эмнелерди көп тартайын, ошол жөнүндө жазып коюңуздар. Ким эмнеге муктаж болуп атат, эмнелерди алгысы келип жатат, айтыңыздар. Мен баягы комментарийди окуйм, баягы жооп ар бирине, баягы жооп жазбайт экенсиң комментарийга деп көбү айтып калат, бирок ар бирин окуйм. Окуп туруп айткандарды тартам да. Ошондой эле сиздер жаза бериңиздер. Эмне керек болсо, ошону тартып номерин алып берем. Атпы, 1.70пи, тай керекпи, кулунбу, айта бериңиздер мына. Бүгүн ушу менен аяктадым жылкы базарды.